Урматтуу YouTube сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы! Бүгүн сиздерге интернетте сатыла турган автоунаалардын бааларын билип бермекчибиз. Андыктан аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Биринчи унаа Honda Accord, объем 2,4, 2008, пробеги 231 000 километр, баасы 399 000 рубль. Сүрөттөрүн көргөзө кетейин сиздерге. Салону максимальный комплектация, мультируль, штатный монитор, климат контроль, бүт баары бар экен. Эгерде унаа жаккан болсо, могу экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Toyota Camry, чыгарылган жылы 2003, объем 2,4, механика, пробег 401 000 километр, баасы 349 000 рубль. Сүрөттөрү. Салону простой экен. Эгерде унаа жаккан болсо, экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Toyota Camry, 2009-жыл, объем 2,4, коробка автомат, пробег 235 000 километр, баасы 280 000 рубль. Мунун эки эле сүрөтү бар экен, туугандар. Унаа өзү, анан кыймылдаткыч. Эгерде жаккан болсо, экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар болот. Унаа на ходу эмес экен, не на ходу, только СТС, зарегистрирован на юрлицо, есть запрет без оформления, немного подогрел под капотом, полностью комплектация, торг только на месте дейт. Camry, объем 2,4, автомат, 2003-жылкы, 250 000 километр пробег, баасы 397 000 рубль. Сүрөттөрүн бир катар көргөзө кетейин. Штатный магнитофон, төрт терезе көтөргүчтөн электрический. Абалы жакшы экен. Кожаный салон. Эгерде унаа жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаң. Аккорд, чыгарылган жылы 2001, коробка автомат, объем 2,3, пробег 183 254 километр. Сүрөттөрү. Унаа жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Дагы бир Аккорд, объем 2, чыгарылган жылы 2008, пробег 250 000 километр, коробка механика. Сүрөттөрү. Комплектациясы аябай жакшы экен, мультируль, нештатный монитор, кондиционер. Унаа жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Honda Accord, эки объем, автомат коробка, 2005-жылкы, 165 000 километр пробег, баасы 340 000. Сүрөттөрүнө көңүл буруңуздар. Краска жеген экен. Сүрөттөн байкасаңыздар болот. Салону кожаный салон. Дагы бир Toyota Camry, чыгарылган жылы 2004, объем 2,4, коробка автомат, пробег 340 000 километр, баасы 390 000 рубль. Сүрөттөрүн да көрүп коюңуздар. Эгерде унаа жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Дагы бир Камри, объем 3, коробка автомат, чыгарылган жылы 2004, пробег 181 300 километр, баасы 450 000 рубль. «Отличная цена», – дейт. Сүрөттөрү. Комплектациясы аябай жакшы экен: электрический сиденья, электрорегулировка, төрт терезе көтөргүч тең электрический экен, кожаный салон. Штатный монитор бар экен. Состояниясы аябай жакшы көрүнөт. Эгерде унаа жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып. Benz E класс, объем 2,8, коробка автомат, чыгарылган жылы 98, пробег 363 000 километр, баасы 330 000 рубль. Унаа аябай жакшы абалда экен, сүрөттөн көрүнүп турат. Эгерде унаа сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Mercedes Benz E класс, чыгарылган жылы 98, объем 2, коробка автомат, пробеги 380 000 километр, баасы 220 000 рубль. Сүрөттөрү. Номерлер экранда. Benz E класс, чыгарылган жылы 2000, объем 2,1, коробка автомат, пробег 280 000 километр, баасы 350 000 рубль. Сүрөттөрүн бир катар көргөзүп кетейин. Эгерде унаа жаккан болсо, экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Mercedes Benz E класс, объем 1,8, коробка автомат, чыгарылган жылы 2003, пробег 198 000 километр, баасы 380 000 рубль. Мына жаккан болсо, экрандагы номерлер менен байланышсаңыздар болот. Ушуну менен видеону жыйынтыктайбыз. Дагы кайсы машиналарды сиздерге көргөзүүнү комментарийге жазып калтырып кетиңиздер. Видео жаккан болсо, лайк басып коюуну унутпаңыздар. Карантин бүтсө, буюрса, рынокторго барып дагы жакшы жакшы видеолор болот сөзсүз түрдө. Ошондуктан каналга катталыңыздар. Видео жаккан болсо, лайк басып.